Саламатсыздар, урматтуу радиочулар, көпмандыгыңыздар менен Парламент радиосу күндүн тартибинде программасы менен угуду. Бул жолку чыгарылышта жарандардын өздүк документтеринин коопсуздугу тууралуу сөз кылабыз. Андыктан студияга чакырып жаткан меймандарыбыз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Рыскелди Момбеков, ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Алмаз Манбетов, Учкун акционердик коомунун жабык акционердик коомунун башкы директору Дайыр Геникеев студияга кош келиптирсиздер. Саламатсыздарбы? Жарандардын өздүк документтеринин корголушу боюнча маселе кыйладан бери өзүнүн көйгөйлүү көрүнүшүнөн артка чегине албай койду. Себептери эмнеде? Себеби көпчүлүк коомчулуктун пикиринде бул маселени жарандарды өзгөчө паспорт менен камсыздоо маселесинде Ички иштер министрлигинин функциясындагы милдет беле же мамлекеттик каттоо кызматынын иши беле деген суроо дагы деле ачык бойдон келатат. Алмаз Ишенбекович, сиз баштап берет чыгарсыз. Саламатсыздарбы? Эми бул боюнча акыркы убактарда ушул акыркы событияларга жараша көп сөздөр болуп атат. Эми мен ушул МВД өкүлдөрү боюнча дагы сөздөр чыгып атат. Бул боюнча мен өзүмдүн оюмду айта кетсем дегем, ушул бизде ушул эгемендүүлүктү алгандан бери мурда СССРдин паспорту болсо, азыр ошол кезде 94-жылы бизге жаңы Кыргыз Республикасы деген өзүнчө эгемендүү алгандан бери жаңы паспорттор пайда болгон да. Ал паспорттор 94-жылдан баштап 2005-жылга чейин берилген. 2005-жылы жаңы паспорт үлгүсү жасалып, азыркы убакка чейин ушу жаңы экинчи биздин паспортторубуз берилип атат да, экинчи түрдөгү. Эми айта кетсек, биз дагы ошол боюнча анализ кылып көрдүк. Эми ушул 94-жылдан баштап ушул паспорттор баарына эле бул белгилүү болуш керек. Паспорттор убагында айтат элем сатылган, туура эмес мыйзамсыз берилген бул паспорттор. Ошол кезде 3 миллион даана паспорт жасалган ушул Кыргызстандын жарандар үчүн. Ошол 3 миллиондун 183 миң паспорт ошол дайынсыз жоголгон да. Бул паспорттардын чын айтканда дайыны жок. Каякта кеткен, эмне болуп берилгендерин. Ошол 3 миллиондун 2 миллион 883 миң паспорт эле бизден регистрациядан өтүп, бизден катталып, ошо элге берилген болчу да. Калган паспорттары дайын жок. Кечиресиз, ушундай Алмаз мырза, ушундай абал кайталанып аткандыктан, мындай акырын эле милдетиңиздерди Ички иштер министрлигине өткөрүп берүүгө даярсыздарбы? Эркиңиздер жетеби? Эми мындай да жок, бул менин оюм бул туура эмес. Анткени ошол ички иштер паспорттук столдор Ички иштер министрлигинин карамагында болуп турган кезде бул паспорттор жоголуп атат. Азыркы убакта мына 2009-жылы мамлекеттик каттоо кызматы түзүлгөн. Ошондон бери паспорт тармак столдору мамлекеттик каттоо кызматынын тармагына өткөн. Бизде азыр паспорт жасатыш үчүн, бул паспорт алыш үчүн азыр биометрикадан өтүш керек. Баягы мунун идентификация личности деп коет. Ошол идентификация личности пока өтүп, пока өзү келип, ошолдон өзүнүн колун манжаларын, өзүнүн бетин идентификациядан өтмөйүнчө азыр паспорт алыш мүмкүн болбойт. Анткени азыр биз мунун баарын ушунча убакыттан бери ушул системаны жасап келдик. Бул ошо АИС паспорт, АИС ЗАГС деген бизде ушундай автоматташтырылган система иштейт. Виртуалдуу система иштейт да. Эми сөздү эл өкүлүнө берели. Рыскелди Ишенбекович, ушул паспорт маселесине келгенде дагы деле мына азыр мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлү айтып атпайбы, жетекчиси? Биздин милдетте тура берсе, бул маселеде мындан ары мындай бир көйгөй же көлөкө түшүрө турган көрүнүштөр жаралбайт деген убадасын берип атат окшойт менимче. Бирок жанагындай башка улуттун өкүлдөрүнө, өзгөчө кылмышкер чөйрөсүндөгүлөргө атын өзгөртүп анан берилип жиберилиши кандай дейсиз? Жанагы кытайлык уйгурлардын тереңинде канча сөз болду? Керек Россияда, керек Түркияда табылган баары Кыргызстандын жарандары болуп чыгат.
Туура. Эми Алмаз мырза бул өкмөттүн позициясын өзүнүн позициясын айткан жок да. Кургуп атат, бул милдеттүү. Анткени өкмөттүн мүчөсү, өкүлү. Кыргыздын жарандардын паспорту кытайлык уйгурлардан чыгып атканы бул акт эмес, бул факт. Кыргыздын паспорту казактын качкындарынан чыгып атканы бул факт. Кыргыздын паспорту Франциядагы террористтен чыгып атканы бул факт. Кыргыздын паспорттары Грузиядагы мыйзамдагы уйгурлардан чыгып атканы бул факт. Ушулардын баардыгын мурдагы жетекчилиге шылтап койгон бул факт эмес. Бул айтат, будан кийин келген эртең бунун ордуна дайыр болбосо дайырдыр айтат. Мага чейин сатылган, мага чейин ушундай болгон экен, эми болбойт депчи. Түркиядан кармалган паспорттор ал 94 жыл паспорттор эмес. 3 жыл мурунку, ал кийинки паспорттор. Паспорттор жоголо берет. Эгер биз паспорт өзүбүз мамлекет колдоно албайынча. Бул болгон боло берет. Бу жерде чоң мафия отурат. Ага алмастык күч жетпейт. Мен ачык айтып коеюн. Ошо биздин паспортту жасаган, биздин паспортту сыртка тендерге чыгаргандардын баардыгы чоң коррупциялар. Мен ушу 7 жылдан бери 7-нче этажга жеткизе албай койдум. Бирок жеткизгендей болгон президент Сооронбай Шариповичке бул боюнча мен маалымат толук бергем. Ал өкмөт башчы болуп турган кезде дагы бир топ ишкерлер менен жолугуштурган. Ал турган биз дагы өзүбүз барып келгенбиз, билебиз 2-3 кырдай. Кыргызстандагы паспорттордун баардыгын чет өлкөгө беребиз. Биз өзүбүз баспайбыз. Дүйнөдө биз эле окпошсок, өзүнүн паспортун өзү баса албаган, өзүнүн акчасын өзү баса албаган. Бу жерде биз паспорттордон алмашыбыз керек. Биздин паспорт айтып атпайбы? Бизде ушунчалык жанагы коопсуздук жагынан корголгон, бул эч ким жасай албайт депчи. Москвада патент жасап кыргыз паспортторун. 10 минут алып кетесиң. Сүрөткө чыгып кетесиң. Айдоочулук көйлөктө 2 минутта жасайт. Азыр дүйнө заман өнүккөн. Биз качан өзүбүздүн мамлекеттик маанидеги документтерди колубуз калмайынча ушундай боло берет. Биз жападан жалгыз постсоветтик мамлекеттердеги кыргыз мамлекетибиз өзүнүн банкноттук фабрикасы жок, же болбосо өзүнүн мамлекеттик басмаканасы жок. Бизде мамлекеттик маанидеги документтердин саны 350ден ашат. Ошонун эң көбү мамлекеттик каттоо кызматында. Мына ошолордун баардыгын базар турган, ошолордун баардыгын мамлекет үчүн тартып, биз немен тарта турган, бюджеттик акчаны өзү тарта турган учкун бош турат. Мамлекет, өкмөт мамлекеттик маанидеги документтерди алганга кызыктар эмес. Мамлекет бюджетти топтогонго кызыктар эмес. Өкмөт бул боюнча өрүнтүрүк иш кылып келатат да. Өзүнүн мен бир нерсени айтып коеюн факты менен. Дайыр атакуруш жакшы билет болуш керек. Ошол кезде бул биринчи вице-премьер болуп калган Сапар Жумакадырович Исаков азыркы мына Дастан Тогоев. Ошол кезде мамлекеттик каттоо кызматын иштечү. Ошондо келип мени чакырып айтты, сиз көтөрүп жүргөн маселелерди мен иликтеп чыктым. Туура экен. Бир жылда 11 миллиард сом акча мамлекеттик маанидеги документ кеткен. Бул паспорт, айдоочунун куөлүгү, акцизный марка, акциз салыгы, почта бардыгы. Биз мындан көрө өзүбүз басмакана курсак биз киришет тапмаган экенбиз. Мен тапшырма бердим, Дастан Давлет сиз менен барып жолугат, жанагы неме менен иштешибиз керек, биз басмакана ачып керек, 55 миллион долларлык абаны сатып алганга деп туруп тапшырма берилген болчу. Ал кетти, бул проект ошо менен жогулуп кетти. Азыр буга кайрылып келгенге эч ким кызыктар эмес болуп атат да. Анан айтып атпайбы, жанагы жарандардын паспорту жоголуп кеткен депчи. Эми жоголуп кеткен эмес, кантип эле жоголуп кетет. Сатылат, азыр деле сатылып атат. Эртең деле сатылат. Биз качан мамлекеттик маанидеги документтер жөнүндө бизде мыйзам жок. Бизде мамлекеттик сатуулар жөнүндө мыйзамга мамлекеттик маанидеги документтерди киргиздик. Ошол мыйзамды да иштетип жатат. Карап турам. Ошол демилгеси мен болгон. Ошого дагы булар коррупцияны датаго жетиптир, 7-нче этажга жеткен да. Алып кетип атат да. Мынакей Дайыр Атакуловичтагы өкмөттө иштедиңиз, жетекчилик постто турганда ушул маселе боюнча бир топ көйгөйлөр айтылды. Бирок чечүүнүн жолдорун ошондо издеп көрдүңүзбү? Азыр эми өзүңүз жетектеп аткан учкунга келгенде бир ыңгайын таап, абалдан чыгып кетсе болот бекен? Рахмат, сөзсүз болот деп ишеничибиз бар. Мисалы үчүн жана мурунку айтып кеткен маселеге айтып кетсек, МВД өткөрүү боюнча мен Алмаз Шембековичти колдоп кетмекмин. Анткени инфокомдо бардык инфраструктура түзүлүп калды да. Персондоштуруу боюнча, идентификация боюнча жана алынган гранттар менен оборудование жана адистердин баары окутулуп ошол жака алынып калды. Жана коррупция маселеси бул башка маселе. Полиграфия бизнеси бул негизи дүйнө жүзү боюнча бул ошо нефттен кийин анан алкоголдук ичимдер
пластикти сатуудан кийинки эле эң кирешелүү бизнес болуп саналат. Эң кирешелүү. Анан бул жерде конкуренттик чөйрө түзүлгөн. Өтө Казакстанда, Өзбекстанда, Тажикстанда, биздин кошуналарды эле айтайын, Туркия, Россия, башка мамлекеттерди албасак дагычы, көп мамлекеттерде монополия сыяктуу бир мамлекеттик ишкана, мамлекеттик маанидеги документтердин баарын басып чыгарат. Казакстанда банкнотный фабрика, Өзбекстанда булар Гознагы, Тажикстанда Сомон деген компаниялары бар. Аркы Туркменистанда өздөрү чыгарат. Ошондуктан биздин саясатыбыз ошол жака алып барсак деген. Мисалы үчүн учкун жөнүндө, мүмкүнчүлүк жөнүндө айтып кетсек, биздин учкундун территориясы 2,7 гектарда турат. 1800 квадратный чарчы метрде ошондо курулуш иштери, 42 000 квадрат недвижимости бар да, цехтер. Бул режимный объект катары Советтер Союзунун убагында 16 000ден 25 000 тоннага чейин суткасына продукция чыккан. Бул учкун деп баардык Кыргыз Республикасынын газета, журнал жана документтеринен камтыган ишкана. Азыр ошол режимный объект катары паспортту чыгара турган болсок, банкнота чыгара турган болсок, өкмөттүн жакшынакай имараты бар, инфраструктурасы менен. 4 фидер менен эч качан бул учкун салынгандан бери свет өчкөн эмес. Анткени 7000 киловаттык 7 трансформатор бар. Терезелери дагы биз эмне үчүн бюллетендерди, шайлоо бюллетендерди только учкунда басат. Анткени терезелери дагы жана башка жактан туруп сүрөткө тарта албайт. Жана подъездный пути деп коет, кайерден чыгып, кандай чыгыш керек. Режим, посттор бар да, ошо ыңгайлуу да. Ылайыкташтырылган ошол. Анан бүгүнкү күндө учкун акционер коомунун мындай базарлык баасы 40 миллион доллардан ашык турат да. Эми ушундай баягы мындай недвижимость, ушундай мүлктү мамлекетте болгондон кийин ушу мамлекетке бир монополия кылып туруп, мамлекеттик маанидеги документтерди чыгарууга, учкунга ошол жака жиберсек деген ниет менен иштеп келатабыз да. Бул бизде мисалы үчүн 2015-жылы, 2014-жылы Казакстан, Өзбекстандар ушундай гознакты мамлекеттик ишкана түзгөндө, ошол жактагы полиграфия рыногунда иштеген организациялардын баары Кыргызстанга көчүп келди. Анткени Кыргызстанда ушундай өтө демократташкан конкуренттик чөйрө жана электрондук порталдар менен баардыгын уруксат да. Мисалы үчүн эгер мамлекеттик маанидеги иш кагаздарын чыгарсак, биз торттордун упаковкасына, реклама башка немеге тийишпейбиз, биз мамлекеттик. Анан биздин ниетибиз ошол өкмөттүн бир отделы болуу эле, отдел сыяктуучу. Өкмөттүн кагазы барбы, бергиле учкунга. Антимонопольный комитет бааларды контролировать этсин. Биз ошого алып баратканбызда, азыр Рыскел Чыныбекович айтып кеткен жанагы мыйзамга сатып алуулар боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизди. Урматтуу президентибиз кол койгон 4-чү номер менен 11 январда чыккан. Ошонун негизинде өкмөттүн токтому чыкты. Баары эле бараткан учкун жасайт баарысын депчи. Учкун жасайт деп. Анан учкун жасаганда жана өйдө айтылып кеткен сумма айтылып кетпеди, миллиард болгон сумма. Ошол гарантированный учкунга келет дегенде бизге чоң компаниялар чыга баштады. Ошол эле КБ Нотасис, Япониянын Райоби компаниясы, Чехияныкы чыгып атты, Манроланд, немистер, Гейделбергтер чыгып атты. Эгерде өкмөттүн токтому силерге гана келсе, биз оборудование жөн эле алып келип коюп берели, лизингке. Биз силердин кирешиңерге отуралы. Учкунду биринчи орунга коелу деген ниеттер бар да. Анан жанагы паспорт боюнча конкрет түрдө айтып кетсек, сунуш катары айтып кетет элем. Мисалы үчүн азыр жанагы чуулгандуу болгон тендердин эмеси сот менен жокко чыккан жатат. Ошо неменин постановление болсо, каттоо кызматы өзүнүн баягы чечимдерин чыгарат деп ойлойм. Анан жаңы тендер болушу мүмкүн да. Жаңы тендер болгондо, мисалы үчүн ушул учкун компаниясында иштегенде биз ошо банкнотный фабрика менен келишим түздүк. Консорциум менен келели. Чехиянын ошо мамлекеттик организациясынын консорциум менен келели деп. Учкун өзүнө 20%-ын ошол паспорттун, 30%-ын, 10%-ын чыгарганга бизде жанагы
оборудование жоқ нерселердин баарын ошол жактан алып келип биз ошол жерде подшивать этип и самый эң негизгиси жанагы лазерный гравировка нумерацияны учкунга берип мамлекеттик ишканалар такай контролго алып туруп ошол мынча номерден мынча номерге грезка өткөзүп берди деген эме болсо бир отчеттуулук болсо бир паспорт жоголбосо күнөөлүү табылат да анан чет мамлекеттен эмес Кыргызстандан чыгып атат Кыргызстандан жазылып атат деген мамлекеттик имидж үчүн дагы бул жакшы болот эле деген ниет бар да ошонун үстүндө азыр иштеп атабыз сүйлөшүлүп жүрүп атат. Мынакей Алмаз мырза айтып кетпеди жана биометрикалык паспорт кирди ошондо негизи эле биздин паспорттардын курулуучу элементтери башка тараптан кандайча оңой эле жасалып кетет курулуучу белгилер анчалык эле коопсуз. Вот азыр ушул Рыскелдин айтып кетпеди ушул Москвада подземкада жасайт депчи бизде эми чын айтканда жана ID карталар биздин внутренний паспорт деп коет ошо менен Россия Казакстанга чыкканга биздин жарандардын мүмкүнчүлүгү бар. Азыр ошол паспорттар айдилерди биз ушу мурда мындай степень защиты аябай төмөнкү деңгээлде болчу да. Действительно ошондой фактылар балким бардыр, бирок ошонун баарын айтып эле атышат, бирок мен муну көрө элекмин. Мен муну эми баягы ички иштер министрлигинин Россияда өкүлчүлүгү бар. Эмне үчүн ошолор ошондой бир оперативный бир мероприятияларды өткөрбөйт ошол совместно Россия менен МВД менен кошо. Бирок заман ордунда турбайт да. Эгер ошол мурда чыккан паспорттар ошол кезде мындай ошол талапка мындай требованиясы болсо, ошол кезде азыр технология башка, азыр заман өзгөрүп атат, технологиялар өзгөрүп атат. Ошон үчүн биз жанагы паспорттарды, айдоочу көлүктөрдү мындай бир 10 жылда бир алмаштырып туруш керек, жаңыртып туруш керек. Жаңы технологияларды киргизип туруш керек. Биз эмне үчүн мына азыр бизде азыр мына мисалы ID паспорт бизде чип менен ички паспорт. Азыр муну жасаш мүмкүн эмес. Эски паспорт айдилерди жасап атышат туура балким, потому что аны жасаш оңой да. Но азыркы чип менен паспортты просто невозможно жасаш. Паспорт, общегражданский паспорт деп коебуз, жана чет мамлекетке чыкчу паспорттарыбыз. Да, биз азыр эмне үчүн ушул тендерди былтыр тилекке каршы ушул тендер өтпөй калды, кайра коррупция менен деп. Коррупцияга аралашып кетти да. Азыр биз эми соттун решениясы чыгып бизге колубузга тийсе, биз азыр эми кайра тендерди отмена кылып, кайра бир жаңы тендер жарыялашыбыз керек. Анткени азыркы паспорттарыбыз 2005 жылдан бери чыгып келатат. Бул да уже эскиди бар эле. Муну жасаш тоже оңой болуп калды. Азыр эми чипи бар, ошол общегражданский паспорттарды биз дагы ошол жаңы заман менен жаңы заман менен ушул биз жасап жаңы паспорттарды чыгара алып атабыз да ошол. Анан Дайра Токулович айтып кеткендей, туптуура мен да кошулам буга. Паспорт, мындай документы защищенная бланочная продукция бул бизден чыгыш керек. Биз ушул чет мамлекетте эмне болуп атканын алып каяка жасап, канчасын бизге алып келип, канчасын дагы сырт жакка алып кетип атат, аны эч ким кепилдик бере албайт. Ошол түзүлгөн келишим канча жылга каралат? Мөөнөтү барбы? Биз азыр эми убакыттын тардыгына байланыштуу, мына азыр 1 жылда биздин запасыбыз азыркы колдонулуп аткан паспорттардын запасы 1 жылга бар дагы. Биз азыр 1 жылда же жаңы тендер чыгарышыбыз керек кайра эле, если бияктан өзүбүзгө мамлекетибизге оборудование алып келе албасак, же болбосо эң жакшы варианты бул ушу өзүбүзгө алып келип, ушу учкун менен бир мындай бир государственный частный партнерство кылып түзсөкпү, же болбосо ошол долялардын үлүштөрүн сүйлөшүп, ошол мисалы башында ошол учкундун долясы бир 10%тан башталса, ошол оборудование алып келген чоң компания 90%. Экинчи жылы мисалы аныкы 80%, учкундуку 20%. Үчүнчү жылы 70%, учкундуку 30%. Ушинтип бир 10 жылда чыгып, 10 жылдын аягында уже учкундуку 90%, ошол алып келген компания 10% болуп туруп, ошо менен чыгып кетишсе, учкунда калып, биз ушул паспорттарды, айдоочулук күбөлүктөрдү, бул жерде айдоочулук күбөлүк паспорттан башка абдан көп мындай защищенный бланочный продукцияларды жасаса болот. Мунун баары мамлекеттин заказы. Дүйнө жүзүндө
мындай чоң мамлекеттин деңгээлиндеги кагаздар, документтер бул мамлекеттин деңгээлинде жасалыш керек. Муну частный компанияларга жол бербеш керек да. И мунун ошондо биздин авторитетибиз да өсөт, башка дүйнөгө чыкканда дагы, что бул под защитой государства деген болот да. И в принципе биз ошого барышыбыз керек. Мен деле муну толук колдойм. Дайрат Окулович экөөбүз бат-баттан жолугуп турабыз, ушул боюнча маалымат алмашып турабыз. Азыр ушул мына Японияда кызык атат, ушул биздин бияка оборудование алып келип ушул чогуу иштеткенге. Мына Өскөр Шыныбекович айткандай, Швейцария ушундай компаниялар бар. Но бирок бул жерде просто биз мындай бир өкмөттүн деңгээлинде колдоо керек болот да бизгечи. Ошондор мен ойлойм жасайбыз. Эми бир нукка түштүк окшойт да. Эми мен Алмастын өзүнөн мамлекеттик органдын жетекчисинин мамлекеттик чил сөз нуктум да, мамлекеттик саясатка ыктаган сөз нуктум. Айтып атпайбы, жанагындай туура мамлекет өзүнүн колундагы документтер мамлекет өзүнүн колуна алыш керек, болбосо коопсуздук жагы жок болот депчи. Бул эң туура, бул факт. Ким жолдоп атат? 30 жылдан бери эгемендик алгандан бери мамлекет эмне үчүн өзүнүн документ өзү алган? Мына айтып атпайбы азыр паспорт депчи. 12-чи жол келишимди узаттырды. 12-чи жолун келишимди узатканда ар бир келишимдин артында килеген акча бар. Мына мен жөнөкөй айтайын, мамлекеттик каттоо кызматынын тендери боюнча Атлас Крип деген компания биздин айдоочулук көлүк тутуп алган. 2011-жылдан 2018-жылга чейин 25 миллион евро тапты. Жол болсо 30 миллион доллар киреше тапты. Киреше. Биздин айдоочулук көлүк менен ID-карт адамдардын паспортунан айдоочулук көлүк кымбат турат. Айдоочулук көлүктү 1300 сомдон сатты, адамдардын паспорту мамлекеттик каттоо кызматы 100 сомдон сатты. 1200 сом айырма, эки тарапка окшош эле ID-карт менен айдоочулук көлүк. Эмнеге деген суроо эч ким жооп бербейт. Эмнеге? Анткени коррупция. Бул башка эч нерсе жок. Биз качан мамлекет өзүнүн колунда документ өзүнүн колуна алыш керек. Биз айтып атпайбыз мына акциз маркасы 500 миллион сом Латвияда басылып атат. Почтой марка. Анан биздин акча бизге Деляру деген компания башкына кирип алган. Ошо чыкпайт. Аны чыгарганга эч ким кызыктар эмес. Ошо да биздин паспорттор, акчалардын баардыгы ошо алардын өзүндө эмес жок. Кенияда, Африкада жасалат. Алардын банкноты фабрикасы жок жакта. Мен бир ирет фракциянын жыйынында ушул суроону айттым. Абдыгулов айттым. Эмне үчүн биз улуттук өзүбүздүн акчабызды өзүбүздө баспайбыз десем, банкрот болуп калабыз дейт. Башка мамлекеттердеги банкрот болбойт десем, майрактагыларда банкрот болуп атат деди. Анан биз ушул Казакстандагы банкноты фабрикалар банкрот болду дегенден кийин мен Азимович Карашев, Болсунбек Казаков, Жылдызбек Исакулов өкмөттүн аппаратында адамдар бардык. Барсак дегенге айткан кап болуп чыкты. Эң кирешелүү тармак кимден Дайрат Акулов экен. Эң кирешелүү тармак президенттин алдында Назарбаевдин алдында банкноты фабрика. Өздөрүнүн паспортун, акчасын баарын чыгарып атат. Килеген бүлүккүлдүк иш кылышып атат. Биз болсо ошону көрүп туруп, ошону кырбайбыз да. Жок, биз тендерге. Тендер деген тең берди, мен айтып келип атпайбын. Теңин жейт. Башка жок. Анан булар азыр эмне үчүн чочуп калышты, баягы сүткө оозун күйгүзө албады. Жана Гарсия Пасалус менен Улбабырдын айынан кийин булардын баардыгы ошо менен жок. Өкмөт өзү демилгенси мен аралашпайм, мен иш козгоп калбайт деп. Монда отурду да. Жок, эрктүүлүк керек. Премьер-министрге кирип айтыш керек. Нонда долбоор бар. Нонда. Сиз өзүңүз кепилдик алыңыз дагы, мага жоопкерчилик не болуп бериңиз, болуп мен ушуну киргизем десе, алдар айтат да. Макул деп. Мына булардын ою жакшы. Бирок булар берден айтып коюлуп атпайбы, бирок чыгып аракет кылыш керек да. Байланышка кирип калган угарманыбыздын да суроосу бар экен. Угуп көрөлү сизди дагы.
Eң to'g'risi. Sizga rahmat so'rab beramiz. Бұл деле Ханбек мырза ошо туура айтып атат. Эми раскрепощение булачак айтып кетпеди, ушул действительно баягы 8 жылдан бери ушул айдоочулук күбөлүктү техпаспортту бир жеке менчик компания чыгарчу. Баасы айтылды 12 евро. Ошол айдоочулук 11 евродан бекитип алган, ошол кезде 11 евро 51 сом болчу да. Андан кийин көтөрүлдү, бул түшкөндө жок көтөрүлдү. Бул евро байланып калганда, ошол евро өссө, ошол айдоочулук күбөлүктүн жана техпаспорттун баасы да ошончо өсчү. Азыр эми мына биз техпаспортты мурда ошол 10 евродон Атлас кирип бизге алып келип берсе, биз азыр ушул бизде Гознак деген кыргыздын ишканасы бар, анын ушул 65% мамлекеттин үлүшү. Ошол компания утуп алды. Азыр биз ушул техпаспорттарды ушу өзүбүздөн басып чыгарып атабыз. Баасы 192 сом болуп калды да. Мурда ушул 10 евро бул где-то 800 сом тегерегинде болчу да. Анан ушул мына айдоочулук күбөлүктү дагы. Мурда ушул Атлас Крип деген компания 12 евродон бизге алып келип берчи. Бирок ушул биздин жана госзакупканын мыйзам закондоруна таянып келгенде ушул айдоочулук күбөлүктү жана паспортту биз ушул эл аралык мындай международный уровеньде тендер өткөрүшүбүз керек да. Ошон үчүн биз ушул айдоочулук күбөлүктү тендер өткөрүп, ошол жанагы буга чейин айтылып аткан ошол Казакстандын банкноталык фабрикасы утуп алды. Утуп алды, бирок баасы биз сом менен бекиттик. Сом менен бул бааны еврога же болсо тиги долларга байлаган жокпуз. Баасы 100 сом 85 тиын болду. Ошол айдоочулук күбөлүктүн баасы. Кызык болду. Эми азыр биз деле ошого келатабыз, ушуну мындай бир элге түшүрүп, арзан кылып элге мындай бир жакшы мындай бир шарттар түзүп берип, жакшы мындай арзан баада алып келип, эми паспорту да ушундай эмеге алып келиш керек да. Ошондо Госзнак деген мекеме менен учкун бири-бирине атаандаш болуп калбайбы же кандай болуп калат? Да, бул жерде мындай, мен айтайын да. Гознак деген бул эмне? Бул азыр атын өзгөртүп алган да. Бул кадимки эле Айдардын континенти. Андан кийин Максимдин континент принти. Анан бүгүн ал атын жашырып, жолбарыс тырынча Гознак болуп алган. Мунун 65% улутташтырганын демилгичинен бири мен болгонбуз. Убактылуу өкмөт убагында. Булар илгери Кыргызстандын билим берүү министрлигинен 83 миллион сомду китеп чыгарабыз деп алышып алып, 100% акчаны котортуп бир китеп чыгарбай, анан ошонун айына банкрот болду жана 65% эмне үчүн өкмөттө калып атат? Ошол акчанын карызынан болгон. Бул шылуу компания. Бунун эч нерсеси жок болчу. Бунун бардыгы ошол жанагы мурдунку президенттин балдарынын көзөмөлүндөгү анан ошолор аркылуу акчаны адалдаштырып турган. Ошол жака акчаны которуп, ошол жака тендерлерин кылдырып, бул жанагы алып келаткан да. Кийин акчаны ушул жерден чыгармак, кийин паспортту ушул жерден чыгармак, бир чоң монополия калтырмак болчу да. Анан азыр дагы өкүм сүрүп келатат да, жазылган. Бирок бунун карыздары толтура. Мен таңкалып атам, булар кантип ошо тендерге катыштырып атат. Бунун мен билгенде бир топ 177 миллион. 177 миллион карызы бар. Алар эртең сотко өтүп, арест кылып койсо бүттү. Калды. Мына ошол ал деген канча жолу Кыргызстанда мындай шылымдык менен мына акыркы эле эмени карабайсыңар бай. Жанагы көлүктөр жасаганда 50 миллион сомго учкун 23 миллион берсе, булар 50 миллион сомго утуп алды. Ортодон 30 миллион сом олжон чыгарып кетти. Ал үчүн азыр эми теге Сапар Исаковго иш козгоп атат. А кылган ушул Гознак да. Мен 18 сомдон чыгарган свидетельствону булар канчадан сом чыгат? 50 сомдон чыгарышты. Уялбай туруп. Мен билем ага 8 сом кетет. 6 сом кетет. Ошо жана жарандардын жана көйлүгүч метркеде коскон. Ошо. Мына ошентип туруп акча чыгарып жип кетишкен. Анан ошого азыр дагы эле Гознак татпай. Гознак дегенди алыш керек дагы аны учкунга бериш керек да. Бизде бир эле монополия керек. Президенттин алдында типография адреде эч нерсе жок. Анда санда бир китеп чыгарат. Бизде бир эле мамлекеттик басмакана болуш керек. Үчөө болбош керек. Рахмат. Байланышта турган дагы бир угарманыбыз бар экен. Ага сизде.
Ошондо жана кайсы 3 жылда 5 жылда паспортты кайра оштурганды токтотосуңар да силерден чыгып каласыздар. Эми чыгып калды. Биздин бизнесте бар Ошончалап кетейин Камил мырзанын суроосуна. Рыскел Чынебеков айтканды уландырыпчы. Мисалы үчүн Европа, Америка бул туулганды жөнүндө көөлүк бул формат A4дөгү жөнөкөй кагаздагы эле кагаз. Биздики эмне үчүн өтө мындай защитный элементтерди киргизип 89 сом, 90 сомго чыгарып салды. Бунун баарын жарандар төлөйт да. Азыр туулгандыгы жөнүндө көөлүк менен 1-январдан баштап Казакстанга да чыга албайбыз. Паспорт керек. Даже төрөлгөнгө да паспорт керек да. Азыр чыкса болот, ичинде вкладышы менен гражданствону алып чыкса болот да. Ал кагаз деген бул бала төрөлдү, атасы тиги, апасы бул, гражданствосу Кыргызстан деген эле кагаз. Аны эмне үчүн биз 90 сомго сатып алабыз керек. Ошондой кээде мындай эмелер болуп кетип атат да. Мурун Рыскел Чынебеков айтканда 15 сом 18 тыйынга жасалчу. Бул эки мамлекет. Бирок персондоштуруу системасы мурун кол менен толтурулса, азыр мындай эме менен принтер менен, матричный принтер менен ошого жараша жана лидериндин баасы кымбат болуп туруп жумшак кылып койду да. Менин сунушум ошол Европадан, Америкадан да биз жакшы болуп кетсек дагы ошол эле кагаз менен эле жакшынакай бир кагаз эле берип коюп тургандай. Лицензия сатып бир эле кагаз. Жарты кагаздар. Угарман сурап атпайбы, ошо биринчи берилгенде акыс берилиш керек эледерчи? Бул эми мамлекеттин эсепке алган дагы да? Жок, бул эми мамлекеттин мурунку Советтер Союзу убагында биринчи алганда, биринчи эметкенде бекер белгилешти. Эгерде биз 80-90 сом эмес, эгерде момундай A4 форматта чыгарсак, бул 2 сом 30 тыйын болот, 1 сом 30 тыйын болот. Баасычы, ошол кээ бир элементтерди кошсок дагы. Ошону мамлекет өзүнүн алса болот. Бирок 90 сомдон эгер биз эмеге көбөйтсөк, бул бюджеттен көп каражат кетиши мүмкүн деп ойлойм. Экинчиден башка маанилүү социалдык долбоорлорго каражатты көбүрөөк керек болот эмчи. Дайыр бир нерсени туура айтып кетти. Мисалы, адам төрөлгөндө көөлүк берилет, анан өлгөндө көөлүк берет. Свидетельство о рождении, свидетельство о смерти да. Төрөлгөндөгү көөлүк 90 сомдо, анан өлгөндөгү көөлүк 5 сом. Бул болбойт да. Ал жерде кагаз болуш керек. Төрөлгөндө өлгөндө да мондой кагаз ал паспорт алганга эле керек. Башка кереги деле жок анын. Анан атайын эле мындай кылып алып туруп тендерге требованияны өздөрү жазат, анан тияка берет, анан тигине тендер уюштурат, анан жазып алып тияк менен сүйлөшүп чыгарып атпайбы. Бул эми көрүнүп турган коррупция да. Ушудан кетишибиз керек да. Ошол мамлекеттик маанилүү документтерди басып чыгарууда сиздер түз эфирде болдуңуздар эле, Рыскел Чыныбекович менен бирге. Ошондон кийин бир жылыш болуучу кадамдар жасалып атат деген, ошого кандай документтерди кошумчалашты? Президент менен жолугушкан турбайсыздарбы? Эми мамлекеттик маанидеги документтер өкмөттүн 350 токтомунда бардыгы келтирилген да. Ошонун баарынын суммасын алсак, жанагы миллиарддагы суммаларда мен эмем боюнча акциздик маркалар менен кошулганда азыр ал дагы чет мамлекетте басылып атат да. Ошонун баарын кошкондо ошо 10 миллиардка чукул акча болот да. 10 миллиард чукул акча эгерде ошол неме поток катары гарантированный учкунга келе турган болсочу, 2 миллиард сому налог катары, соцфонд катары кайра бюджетке келмек. Канча иш орундары түзүлмөк деген. Анан кийин биз ошондо баягы жана айтылып кеткендей гарантия болсо ошо беребиз деген мыйзамдар кабыл алса, бул полиграфиялык комбинаттар оборудование чыгарганда очередьте турат, алып келип коюп берели. Силерге бизге акча кереги жок, биз монтаж кылып, иштетип, технологторубузда баарын алып келели, биз силердин кирешеңиздерден эле чыгарып отуруп силер 3 жылда, 4 жылда кутулуп кетесиңер дейт да. Тилекке каршы жана башында айткандай баардык кошуна мамлекеттерден эски оборудованиянын баары Кыргызстанга 2015-жылы келди. Анын аркасында кишилер туруп ар бир өзүнүн нанын тартып алыш керек. Учкунду жамандаш керек. Күчтүү учкун бүгүн эч кимге кереги жок. Частниктердин баары, конкуренттердин баары ким жаман учкунду жамандаш керек. Учкунга эчтеке бербеш керек дагы. Жеке менчик полиграфия алып кетиш керек. Баардык заказдар. Ошол башында 3 жыл мурун
мамлекеттик каттоо кызматы ошо таза коом программасын алканда мамлекеттик концернге игилеге мамлекеттик концернге айлантып учкун акционердик коом ошонун курамына өтмөк дагы акциясын жана 13% акциясын сатып алмакта басмакана мамлекеттик басмак ошо мамлекеттик каттоо кызматынын алдында болмок болчу дагы мамлекеттик мааниде документ 350 миллиард сомдук бюджеттин акчалар ошол жерде калмак болчу. Ал деген кайта эле айланып соцфондко чыгат, кайта эле налог менен кайта келет. А биз ошол 11 миллиард сомду талаага таштап коюп атпайбызбы? Алгыла мен жегиле деп, бизге чотур бергиле деп. Болду ошол эле. Рахмат. Анан азыр ушул жалпы жарандардын өздүк маалыматтарынын сакталышы дагы олуттуу бир суроо жаратып атат. Мисалы телефондон чалып эле сиз баланчаева баланчасызбы же сиздин үйүңүздүн адреси мындай, номериңиз ушул деп белгисиз телефондор тактаган учурлар бар да. Бул кандай себептерден улам чыгып кетет? Өздүк маалыматтар. Мыйзам менен бекитилген. Мыйзам менен бекитилген бул персональный данныйларды бул только жарандын өзүнүн макулдугу менен эле гана, уруксаты менен гана маалымат берилет. Же болбосо эгер кандай бир кылмыштуулук аныкталса, бул жерде правоохранительный органдардын запросу менен эле гана берилет. А так бул маалымат жабык. Анан если эгерде ошол жаран өзү мен макулмун, менин данныйларымды текшергенге, карап бергенге десе, ал өзүнүн только макулдугу менен гана болот. А так мындай бул берилбейт, бул жабык маалымат. Анан азыр эми чын айтканда ушул санариптештирүү деп атпайбызбы? Ошол санариптештирүү менен биз азыр мисалы көп документтерди ошол базадан өзүбүздүн базабызда сактайбыз да. Азыр ушул паспорт алыш, айдоочулук күбөлүк алыш үчүн бул өзүнүн персонификациясын өтүш керек. Ошол манжасын, бетин бар. Бул азыр мисалы мурдагыдай барып мен мына акча мага паспорт жасап бергиле же айдоочулук күбөлүк мындай жок азыр. Мүмкүнчүлүк эмес бул. Мисалы паспортун жоготуп алдым. Мурда милдеттүү түрдө жоголгондугу тууралуу газеталарга кыскача кулактандыруу чыккандан кийин анан кийин ошонун негизинде кайра экинчи документ даярдалчу да. Азыр ошондой талап барбы же жоготуп? Жок, азыр келди, жоголду, келет, бирок мурдагы алган паспорттун полностью информациясы жатат бизде. Качан алган, качан келип алган, даже сүрөтү турат. Азыр кандай сүрөт, азыр өзгөрдү, кандай өңү өзгөрдү адамдын өзүнүн. Мурдагы сүрөтү кандай болчу. Азыр ошо менен бул бетине карап идентификация кылынат, анан манжасы менен идентификация кылат. То есть жоголгон адам өзү кайра келип, өзүнүн биометрикасын тапшырмайынча ал кайра ала албайт паспортты. А эски паспорту жокко чыгып туруп, биздин чек ара кызматтарына кетет да, ал паспорттан чыга албайт уже. Маалымат уже ал жоголду болот дагы, бул биздин базада кала берет, и ошол чек арачыларга дагы маалымат жетет. Бул паспорт, моундай сериядагы паспорт считать недействительным деген. Менде бир ой келип кетти да, жана санариптештирүү, жеке маалымат жөнүндө сөз болуп кетпедиби? Адамдардын жеке маалыматы корголууга тийиш мамлекеттик органдар тарабынан деп президентибиз Сооронбай Шарипович өткөндө эле бир эл аралык конференция болгон ошондо айтты. А бирок биз мындай карап көргөндө мамлекет ошону камсыз кыла албай атпайбы. Мисалы, мына Коопшарды да, Коопшар долбоорунун биринчи, экинчи алкагында биз бирин орустарга, экинчисин кытайларга берип койдук. Ал жеке маалыматтар кетет да, ошонун компаниялар ал жака кетет да. Анткени ал жерде айдоочунун көлүгү, машинасы кимге тиешелүү, ал машинанын жүргөндөрдүн баардыгын көзөмөлдөп коет да. Эми дагы адамдардын жүзүн дагы аныктайт турган камераларды ошол жака берип атабыз да. Бул өтө коркунучтуу. Мен алмастыруу үчүн мындай немеси алайын, бул Коопшар долбоорун биринчи болуп Бишкекке киреликти балыкчылар мэр болуп турганда киргизип алган. Эч нерседен коркпойт, өкмөттүн токтому негизинде. Кийин бирок буга ушунчалык тоскоолдук жаратышып, эме болду. Азыр эми ошо Коопшар долбоорунун экинчисин Кытайдын компаниясы өрдү. Мен ошо коңгуроо кагып атам, биздин коопсуздук, менин жеке маалыматын алар колдонбош керек. Менин машинамды каяк менен каякка кетип атканым, менин бала чакам каякта жүрүп атканын алар билбеш керек. Алар биздин камералар менен биздин жүзүбүздү да көрөйүн деп атат, башта эмес. Бул деген маалыматтык коопсуздук, мамлекеттик коопсуздуктун эң негизгиси болуш керек. Ошон үчүн маалыматтын бардыгы мамлекеттик документтерде болот, мамлекеттик документтердин бардыгы мамлекеттин ичинде болуш керек. Мына ошондо коопсуздук орнотуп каршылыктоо кое албай болот. А минте берсек биз бербешибиз керек. Башка мамлекеттерди кара бербейт. Бардык документтер өздөрүнүн ичинде басылат, көзөмөлдө өздөрүнүн ичинде, бардык жерде үстүндө. А биздики чаржайт да, мына ушуну колго ала албай эле жатабыз да, коркуп атабыз. Коркпошубуз керек, барышыбыз керек. Дайыр Атакович, сиздер мисалы жана мектептердин бүтүрүүчүлөрү үчүн даярдалган документинде бир аз
мүчүлүктөр кетип калбадыбы? Ошол сыяктуу кайталанбастык үчүн мындай олуттуу түрдө паспорт даярдалуу милдети сиздерге тагылып калса, ишти алып кетүүдө адистердин даярдыгы кандай? Адистердин даярдыгы жана мына операциялардын айтып атпаймынбы 90% ал жак жасалып туруп бизде 10% же 20% жасалса, бул жака адистердин баары даярдалыштырган. Бул жанагы аттестаттагы ката жөнүндө. Биз Учкун акционерлик коому катары 24 аттестатка, ТУЗ айылындагы 24 аттестатка жооп бердик. Ошол күнү эле жанагы среднюю, реднюю деп эки жолу жазылып калганда, ошону ошол күнү эле алмаштырып бердик. Бул жерден зыян кеткен жок. Жана бул өндүрүш деп коет. Производстводо брактар болот сөзсүз. Бирок ошол среднюю, реднюю менен бир мугалим же болбосо бир окуучу барып же тапшыра албай калып, же убакыт ортосунда бир жума өтүп кетсе, же бирдеке болсо, бул башкача болмок да. Биз ошол күнү алмаштырып бердик. Ошол күнү гана келгендер алып кетти да. Мен бул информацияны жана башында айтып кеткендей эле күчтүү Учкун эч кимге кереги жок дегендей эле конкуренттерден чыгарылган бул сапырылган маалымат да, сапырып салды да муну соцсеттерде жана башка жакта. Тиешелүү адистер өзүнүн күнөөсүн алды. Жана мындай эме кетилбейт да. Паспорт деген бул аттестат эмес, буга катуу кылдаттык менен көп неме менен бул жерде күч органдары биздин ГКМБдагы киришип көзөмөлгө алынат да. Ошол чыккан цех өзүнчө бир корголуу элементтер не болуп, ал жака мындай көчөдөн келген кишилер кире албайт да, эч ким кире албайт ал жака уруксаты менен. Бизде ДРС инфокомго системага паспорт персондоштуруу жака бир жума мурун кат жазып, биз көрөт элек неметип эле булар ошо ГКМБ менен макулдаштырып, анан кийин киргизет да. Бардык мамлекетте ошондой да. Ал жагында эч кандай неме жок, биз кепилдик бере алабыз. Рахмат, анда сиздердин атайын убакытты бөлүп студияга келип бергениңиздер үчүн. Урматтуу радио угуучулар, сиздер күндүн тертибинде программасынын бул жолку чыгарылышында жарандардын өздүк документтеринин коопсуздугу туурасында кеңири маалымат алдыңыздар. Уктурууга катышкан Жогорку Кеңеш депутаты Рыскелди Момбеков, ошондой эле Кыргыз Республикасынын мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Алмаз Мамбетов жана Учкун жалал ачык акционердик коомунун башкы директору Дайыр Геникеев болушту. Сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Биз менен бирге болсоңуздар.